zarıl işin bu olsa zardalı da pok var mı değilse. Salam aşkım. Matur sanırım gözünüzde. Zardalı yerine hoş geldiniz. Geliniz. Sürme var, sürüşelim. Sigil. Машинелер келет турбайбы деге. Бу машина келбек бияка деп атпайбы? Жок, машина келбек дегени дагы туура. Өтө уу. Жок, тешек менен келет деп атпайбы? Жок. Бул жер менен катташуу жүрдө акыркы 4-3 жылдын ичинде, акыркы даже 2 жылдын ичинде мындай трактор тез-тез тазалап баштадык да бизчи. Башка бурун стоп деп жок дегенде мындай деп, бирок бул жактан мисалы үчүн баткенде бул жерге чейин 4 саат жол. Биз 4 саатта келдик. Ассалому алейкумдар. Кандайсыздар? Ассалам, кош келипсиз. Жакшы турасыздарбы? Hoş geldiniz. Zarıl işin bu olsa zardalı da pok var mı değilse. Келип калды байдын аргасында. Хош келипсиз. Ал акыбалыңардан кабар алалы деп, жашо турмушуңарды көрөлү деп, анан келерки жылы жол баштап, жол салып берели деп атабыз. Рахмат. Келен кесир жүрүп кеткенге де ошолорду көрөлү деп келип. Бүгүн ичинде убакыт болгон дем алыш күнү ошо. Рахмат. Жалал-абадка келдим эле көчө ошондон бери бияка кие кетейин деп 4 жылдан бери көкүрөгүмдө турат ошол. Зардалы. Келсем болот элем, бирок билесиңер, мамлекетте аябай көп проблемалар, мындан башка проблемалар бар болчу да орчундуу. Эми кичине анын баары бүтүп, жакшы жолго түшүп, иретке келип, тартип орноп калды дагы, анан кичине эми мына колубуз бошоп калган убак. Анан ошо силерден кабар алалы деп келип калдык анан. Кандай турасыңар? Жакшы элеби? Жакшы турабыз. Кышты кандай өткөрөсүңөр? Кыш кудайдын өзү өткөрөтө жеңилдикти берет. Светиңер жок а бияк? Жок, свет жок. Суу бар экен да, бул жерге мини гэс салсак болот турбайбы? Болот. Ушундай. Кудай буюрса анда мини гэсти да тапшырып кетем мен аны. Мына министр турат транспорт. Жок. Февраль марттан баштап баштайт буюрса. Февраль марттан баштап мына губернатор өкөнүн мойнунда жолду. Жарайт. Гэсти болсо, мини гэсти болсо мен барып кеңешейин. Кандай кылып салат экен, канча мегаватт керек экен? Барбы? Жооба. А, вот как раз мына. Экен, Ибраев жокпу? Ал келди калды. Бир жерге пландаштыргыла, жанакы створ сурап жүргөндөр менен сүйлөшкүлө дагы, бирөөнө салдыргыла. Салдыр, бирок линия канча бияга алыска? Бул жер линия жалпы жол менен тартат турган болсо, бир 12 километрге чакырым болот. 12 километр, а? Анда кичине чоңураак кестер салынса анда деген тияка 12 километр тартыш керек экен. Реверсивный болсак болот да. Тартса болот. Болот, болот. Жеңил эле. Анда пландаштырып коюлуп, баары уже даяр. Долбоорлорун ишке киргизип уже схеманы даярдап койдук. Вот мына кем буюрса муну дагы бүтүрөбүз анда. Жана сурап жүргөндөргө азыр талашып атат го, кес салгандар. Кес салам деп бизде азыр 4 жылдан бери талашып атат. Биз бардык шарттарды түзүп бергенбиз кес салганга. Мурда мыйзам боюнча кес салбайт деп салдырбай коюптур жеке жактарга. Тыштан келген инвесторлорго биз алардын баарына шарттарды түзүп берип көрүп атасыңар, акыркы 2 жыл 3 жылдан бери уже алдын ача баштадык азыр. Быйыл дагы ачабыз, жаңы жылга чейин эмдиги жылы чоң чоң кестерди ачабыз. 25 аягында куланак кеси бүтүп калат. Ал 100 мегаваттан 168 мегаватка чейин. Жакшы. Кана дагы эмне суроо талаптарыңар бар башка? Урматтуу ажообуз Садыр Нуркожаевич, сиздин Зардалыга келишиңиз бизге Зардалыга Ооматтын келиши сыяктуу сезилип жатат да. Бизге мындай элден кабар алып атайын, эл менен жолугушууга келген биринчи ажообузсуз. Урматтуу Садыр Нуркожаевич, кош келипсиз биздин элге. Биздин кыргыздан бир сөз бар да, падыша куда эмес, кудадан жуда эмес дейт. Мына сиздин бутуңуз биздин ыйык-жерибизди басып турат, куда каласа Оомат келет. Мына биздин элибиз ушу кадимки Нойгут эли, кыргыздын эң байыркы уруларынын бири, Манасты чыгарган эл. Анан
ушул жерге келип сиз көңүл буруп келгениңиз үчүн чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мен Ала Тоо программасын күнүгө көрөм да. Себеби канчалык көргөн сайын күнүгө да бир жаңылык, күнүгө бир ачылыш, күнүгө бир курулуш, же бир ушундай. 4 жыл мурун баштаган иштерибиздин мына үзүрүн эми көрүп атабыз былтырдан бери. Мындан ары эми только ачылыштар боло берет. Азыр салынып атканы да бар, жаңы салынып атканы, бүтүп калганы да бар, ортолоп калганы да бар. Эми мындан ары кете беребиз. Кудай кааласа иштериңиздеги ийгилик болсун. Биздин кыргыздын кудайга арызы жеткен экен да. Ушу көп адамдар тилеп жүргөндө бизге бир жакшы президент бергин. Биз да элге окшоп өнүгөлү деп. Мына сиз келгенден бери ушу өзгөрүш башталып калды да, мына көрүнүп калды. Мына бул бир жетишкендик да, бул элдин бактысы. Өзүң уурдабасаң, башканы уурдатпай койсоң касына болот. Касына толуп атат да, иш жүрөт. Сиздин командаңызга Алла Таала оомат берсин. Элибизге тынчтык, бейпилдик берсин. Ушу өнүгүү жолунда кете берели, Кудай кааласа. Бизге тарых жаңыланып атат. Бул алтын өрөөнүбүзгө биринчи президенттин келиши, биринчи кадам түшүшү. Кудай кааласа биз дагы мына жазуучуларыбыз бар, тарыхта китебибизге сиздин эмгегиңизди баалайбыз. Мына ал командаңыз менен рахмат. Бизге эң аба менен суудай жол керек болуп атат да мына. 2 жыл 3 жыл мурун эле тапшырма бергем. Биз үч айтып эткиле канча деп, анан Минтрансанда башка эле баягы ким өсөйүп болчу. Ада келип кеткен, келип кетип айткан 2 паласалуу кылганга болбойт экен, апасыны экен 1 паласалуу кылсак болот экен деп. Ошондон бери 3 жылдан бери эле тапшырма бар. Эми мына эми Кудай буйурса февраль марттан баштап баштайсыңар эми. Рахмат. Анан эми энергетик, сен канча каскад кес курса болот экен? 3 каскад. 3 каскад канча мегаватт? ылдыйкысы 28 мегаватты пландаштырып атабыз. Анда чоң экен да. Чоң суу келгенде ооба. Бизде суунун көлөмү көлөмү. Үчөөнөн биригип 28 ба ошондо? Бирөөсү аз. Бирөөсү эле. А экинчиси үчүнчүсү. Экөөнү аны бир аз азыраак болуп 20 бир 50 60 30 болот. Ой, анда деген тартканга диги выгодно экен да. То есть өзүн өзү актайт экен. Биякты абсурд этет, плюс еще дияка кошуп берет тоже. Ошол айтканда реверсивный берсе болот да. Электрден алып да берсек те болот. Болду, анда силер министр өкөң бияка ошол реальный эмелерди тарткыла бул жерге анда. Инвесторлорду. Өзүңөр жетелеп келип неме кылып аламдай. Анан долгострой болуп калбасын. Бат эле батпаттан батпаттан курулду. Азыр андай мини гестерди 1.5 жылда куруп коюп атпай, 2 жылда. Азыр 3 инвестор келди. Бирөөсүнө уже биз жерди бөлүп бердик. Ал себеби уже өзүн көрсөттү, 3 коргондо. А болду, бергиле ошо. Салган эле инвестор салат. Ал уже участокту бирөөнү бүтүрүп ишке берди, туурабы? Анда ошого бергиле. 3 коргондо бүтүрдү 31 август. Болду, тиги линияны болсо өзүлөрү тартат болду, же силер мини энергетика тарта турган. Линияны аз бул жерде 10 киловольтту биз тартып беребиз, бирок ал линиядан электр энергия өндүрүп чыгарыш үчүн чыгалуусу бийирак керек. Ал жерде жок деген 110 киловольт кийин тартып чыгышат экен кошумчачы. Себеби берде чоң мощность болуп. То есть канча убакытта бул жерге салып бүтүп, бияка коштоңор болот экен. Жол бүтсө биз жол менен параллельно 1-2 айда бүтүп беребиз. 10 киловольттук линиянычы. 10-дукту. 10 киловольттук. 1-2 айдын ичинде эле кой 10-дукту бересиңер. Жолдон кит. Бияка бересиңер, анан 10-дуктан калганын тияка кошсо. Башканы тияка кетет. Алып турсак болот. Бирок запятая болсо. Анда жолду сен где-то күзгө чейин бүтүп коесуң да. Кудай буйурса, биз февралда баштасаң, быйыл эле баштайбыз деп атабыз. Бул жерде а, быйыл эле азыр февралды күтпөй эле. Бияк кар түшпөйт да, же түшпөйт. Түшөт, андай түшпөйт. Ну, көргүлө, только бирок эме болуп калбасын да, биге иштеп аткан балдарды дагы неметип албагыла. Техника безопасностун карагыла. Анткени кар түшсө, суу болсо неме болуп калат да, жылуучулук болгондо деп аткам. Мейли быйыл баштасаңар, андан 5 метр жакшы. Чтоб баягы эмелер келип бияка салганга жол ачып беришиңер керек да. Ошондо азыр бул жолуң менен канча убакытта бүтсөң болчу да экен? 1 жыл. 1 жылбы? Бүт мына жардырып кетиш керек экен да. Ташта, ташка. Только таш. Анда сен быйыл бүтсөң эмдиги жылга экен да. Анда аркы жылы эме болот экенсиң? Ооба, жол ачылат да, ошондо жабдууларын алып келип баарды. Так, сен анда 25 аягын бүтүп берсең 26-да сен келет. Ага чейин биз проектированияны бүтүрүп коебуз баары. Проектир материалын даярдап бүтүп баарын, оборудованияларын алып келип койсоңор батпат эле болот. Мына энергияны Кудай кааласа чечип бердиңиз, жолду дагы чечип бердиңиз. Рахмат, биз сизге ушул саясатыңызды колдоп келе жатабыз. Кичине айыл болсок дагы ушул айылда бир кичине көйгөйүбүз бар, ушуну суранып энилер, мына эжелер суранып атат. Как мен делегат катары курултайын ушул жеткизсеңиз, мына өзүңүз келип калдыңыз. Адам башта ысык суу болот экен, өлүм житим болот экен. Ушул бир кичине эле бир мейкомдун бир эмеси куруп берсе басабар калыбыз. Байланышып, айыл менен байланышып, центр менен байланышып турсак деген. Макул. Азамат, эсиңе алып койчу, суракчы мейкомдон алып келип койгула. Ушул жетекчилерибизди, элибизди эки дүйнө бактылуу кылган, баштарга бакыт, иштерге ийгилик, жүрөктөргө иман берип,
Кандай жакшы ой максаттары болсо, баардыгын ишке ашырышка өзүң жардам бердиң Аллахым. Согуш отудан өзүң сактагын Аллахым. Амин. Ушул элибизде аман эсен ушул жакшы жолго баштаган ушу ажообузга дагы үй семьясыга дагы Алла Таалам тынчылык, аманчылык, апааттардан өзү сактаган болсун. Аллахумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар би рахматика я. Ак жол ийгилик берелиңиздер. Жакшы. Жолдошканы дагы келип, Кудай кааласа. Жолдошканы келип.